мынакей ушул мектепте мага красный светофор, желтый светофор, зеленый светофор деген эмне деген түшүндүргөн мектеп ушул. Жакшы эле түшүнүп, жакшы эле окуганмын, бирок ошентсе дагы желтый светофорго өтүп кетип, ушундай акыбалга азыр туш келип турган бес. Ушул мектепте мага желтый светти үйрөтүшкөн болчу. Ассаламу алейкум бардыңыздарга. Саат эртең мененки 7:30. Менин бара турган жерим Горький 2Б Горгаи. Саат 9-га 4-чү этаждын 205-чи кабинетине келесиңер. Саат 9-га деген. Ошого эртерээк чыгып барып күтүп турайын. Кандай болот, не болот? Силер үчүн бир 5 минут ичинде полностью белгилүү болот. Мен үчүн пока что белгисиз. Ошого чогулуп тургула. Ой пикириңерди жазып кеткиле. Ошентип келип тергөөчүнүн кабинетинде могундай анкеталар толтуруп, кайрадан баштан толтурган кезде документтер толтурдук. Анан кийин экспертизага барасыңар деп экспертизага барган соң ал жакта дагы очередьте турдук. Бир аз күтүп, ал жак бул жакты көрүп, ар кандай адамдардын баардыгынын историясы бирдей болот экен. Ошол адамдарды көрүп, кабинеттен кабинетке барып, эмне болот, кандай болот деген ойлор албетте баштан чыкпай отурган кез. Ушинтип барып, очередтен күтүп, кандай болот экен, эмне болот экен деген ой менен күтүп отурсак, очередь келип жетти. Келип жеткенде эле бул жакта уже оценщиктер, эксперттер барып, машинаңарды толук сүрөткө тартабыз, кандай болгон, кай жерлери бузулган деген ой менен апарат экен. Ал жактан түшүп кетип атсак, көрсө тергөөчү бул кагазга видеофиксацияны жазбай коюптур. Ошо видеофиксацияны жазуу үчүн мен үстүнө чыгып, кол менен жаздырып, ага кол койдуруп, анан кайра түшүп, уже эмеге могу схема боюнча тактоо үчүн штрафстоянкага жөнөтөбүз. Штрафстоянкага жетип, мына бул жерде эжеке тартып сүрөткө эмне болгон, кандай болгон, кай жерлери эмне болду деген вопросторду толукташ үчүн өзүнүн фотоаппаратына тартып алды. А мен болсо машинаны ачып, жүргүзүп, фара, дальний, ближний көрсөтүп, аварийкаларды жандырып, жарактуу, жараксыз эмеспи деген. Бул жактарын тартты. Өткөнкү болгон жери штрафстоянка турат, машина күндө какталып дегендей. А бул жерде берки жигиттин мотоциклы тоже көрсөтүп, мына бияктан уже руль көрдүңөрбү, кыйшыйган, багы кеткен, а могу вилкасы тоже кичине кыйшыйыптыр да, ошо вилкасы менен багы эң катуу турган ушулар экен да. Кымбат турат экен. Андан соң уже курсак ачты дагы биз берки эме чыкканча мен эмне кылсам экен деп туруп, бияктан бир сэндвич менен бир кола алдым. Кебапты алган элем, кебапты албай эле койгула. Акция болгон менен бул кебапты эптеп сатыш керек экен. Адамдарга окшоп анан кийисинин столуна барып отуруп жеп отурдум. Кебапты чындап эле албай койгула, бирокчу себептен жай пиязын көп кошпойт экен, обычный пияз. Анан кийин бир аз эмерек экен. Бекеринен эме кылбайт да булардычы, акция кылбайт да арзаныраак сатыш үчүн. А мен эми алып алдым, эмне, что поделать. Азыр заман, время ушундай болуп атат. Анан кой кайра барайын, саат 2-ге барайын, Горгайда обед эле бүтүп калса керек уже деген ой менен барып, экинчи этажга чыгып, жана эксперттерге, эжекеге барып, эжеке может быть эртерээк бүтүрүп берет турган возможность болгон болсо эртерээк бүтүрүп, может бүгүн уже машинаны чыгарып кетемин деген жакшы бир ой пландар бар эле. Анан барып обедтагы ичинде күткөндөн кийин отурсам эле эжеке чалып калды. То есть дозвон таштап калды. Анан мен как раз кабинеттин жанында отурат болчумун да. Кабинеттин жанында отуруп сразу эле кирдим. Кирсем эле ошо конвертти распечатка жазып берди, берип туруп эле колго карматты. А мен ошо распечатка менен экинчи этажга жөнөгөн бойдон шашыл. Ошондой окуя болду. Ошентип, получается, мен жанагы эмени конвертти, распечатканы алып туруп, следователге барып тапшырдым. Ал болсо айтты, все, ушул менен эртең саат 10-го келип туруп, экинчи этажда тергөөчүгө киресиңерден ошол уже жазып берет. То есть берет силерге эмелерди, документтерди, тийиштүү документтерди берет. Барып машинаңарды алып кете бересиңер деген заданияны коюп берди. Плюс еще айтып мактап кетти, то что типа оперативно кылдыңар, а то биякта элдер уже бир жумадан бери жүрөт, тияк бияк дегенинчи.
Анан түшүнбөй калдым, эмнени оперативно кылдык. Ну, короче, эми главный ушул бүтсө болду да, эң негизгисичи. Бүтсө эле, анан бардыгы жакшы болот деген ойдомун. Бирок менин таң калтырып, кичине бир аз жанагындай ийне менен шарга сайганда жарылат го ийне. Ошондой боло турган ситуация могу ДТП менен байланыштуу болгон жок да, ал ситуация автобуста болду келип атканында. Автобуста келип атам, короче. Бир байкеша чыктык, экөөбүз бир остановка чыктык да. Ал отурду, мен чоң эле байке, бир 50-60 чыгып калган может байке. Ал отурду, мен эме өдө жакка чыгып отурдум. Анын 1-2-3 остановка өткөндөн кийин бир эже чыкты. Эми жанагындай айта албайсың го, мисалы үчүн. То есть айта аласың го, айырмасын билесиң го, там шаарда жашаган адамдарды же болбосо айылда жашаган адамдарды билинип калат го эми. Ал эжени айтпаймын да лично мен. Айылда жашайт же мындай өтүп. Шаарда жашаганда эле 2 кызы менен чыкты, отурду. Анан кызым кичинекей кызым башы ооруп калганбы, жанына место бош ошо отургузуп койду. А биякта байке болсо кетип барат. Анан бияктан чыкты да пассажирлер, чыккандан кийин кичине 1-2 возрасттагы адамдар чыгып калды. Аларга айтып атпайбы? Тургузбайсың кызыңды, эме үйрөткөн эмеспи, тияк бияк депчи. А эже болсо баш ооруп атат бул кызым деп жакшы эле сүйлөп атат. Анан кийин если больная у тебя дочка, на руки возьми деп орусча сүйлөдү. Сүйлөгөн соң анан кийин биякта эже дагы кичине башталды сүйлөпчү, жакшынакай сүйлөйм депчи, кыргызча сүйлөө тияк бияк деп. Вроде на русском тоже разговаривает, но кыргызча сүйлөп. А берки байке болсо кетти. Вот, понаехали, ал жак, бул жак. Ошол силердей болгон үчүн тиякта бизди жаман көрөт деп эми подробно айтып эле коеюн. Анан мен кичине бир аз эме болуп кеттим. Кызланып кеттим, эркекчечи. Анан кийин байке дедим. Вот вы сейчас вот это говорите дедим. Эмнеге мындай сүйлөп атасыңар? Десем, эми ушундай да тияктан бияктан башка региондон келип ушинтип эме кылышат дейт. Анан мен айттым, байке дедим. Где, но кыргыз в Кыргызстане не должен делить себя. Кыргыз в Кыргызстане будет чувствовать себя так, как он везде себя чувствует. То есть кыргыз в Кыргызстане, он как у себя дома, деп айтсам, сен деле походу гость окшойсуң, тияк бияк деп калды. Нет, байке, я здесь родился, я здесь вырос, я бишкекский. С корня, да, им получается? То есть это, төрөлгөн жер. Десем, дейт, анан кийин түшүп кетип калдым. Просто мен жинин келген жери ошентип понаехали деген сөзгө аябай ачууланып кеттим да. Оюңар кандай? Оюңа жазып кеткечи. А так эртең барам мен кайта. Эмеге барып туруп анан ал жактан не болуп атканда болот. Эртең дагы видео получается. Бүгүн ушу мен аяктады. Ийгилик.